Салам, балдар! Бүгүн кыргыз тили, кыргыз тилин үйрөнөбүз. Эскирген сөздөрдү өтөбүз бүгүн. Анда башталды. Анда кыргыз тилин үйрөнөбүз. Мен сөздөрдү айта берейин, сиздер жаза бергиле. Чыңырооң, чыңырооң, музыкалык аспап. Чыңырооң, музыкалык аспап. Була, була, кебес, пахтанын буласы. Була, кебес, пахтанын буласы. Сыбызгы, сыбызгы, ичке үндүү музыкалык аспап. Сыбызгы, ичке үндүү музыкалык аспап. Соот, соот, согуштук ок өтпөс сырт кийим. Соот, согуштук ок өтпөс сырт кийим. Күпчөк, төөнүн терисинен жасалган суюктук куюлуучу идиш. Күпчөк, төөнүн терисинен жасалган суюктук куюлуучу идиш. Күпчөк. Маты, маты, эки дөңгөлөктүү араба. Маты, эки дөңгөлөктүү араба. Лөк, нар төөнүн буурасы. Лөк, нар төөнүн буурасы. Мөөсүл, мөөсүл, согуштук олжодон тие турган энчи. Мөөсүл, согуштук олжодон тие турган энчи. Көнчөк, аялдардын чачына тагылуучу кооздук. Көнчөк, аялдардын чачына тагылуучу кооздук. Кандагай, териден жасалган шым. Кандагай, териден жасалган шым. Кайгуул, өз аймагын көзөмөлдөө. Кайгуул, өз аймагын көзөмөлдөө. Бабедин, кырсыктан сактануу. Бабедин, кырсыктан сактануу. Бабедин, кырсыктан сактануу. Ой, азаматтар! Айдар, эркектин бир өрүм чачы. Айдар, эркектин бир өрүм чачы. Айдар, эркектин бир өрүм чачы. Бараң, эски мылтыктын түрү. Бараң, эски мылтыктын түрү. Бараң, эски мылтыктын түрү. Агача, ак жүздүү, келишимдүү деген мааниде. Агача, ак жүздүү, келишимдүү. Буудан, күлүк, чыдамдуу ат. Буудан, күлүк, чыдамдуу ат. Азаматсыңар, бир топ эски сөздөрдү, унутулуп бараткан сөздөрдү билип алдыңар. Ал эми сөз айкаштарын түзгүлө. Кандай, эмне? Кооз деген эмне? Туфли десек болобу, бут кийим десек болобу, кооз көйнөк десек болобу. Баарын сөз айкаштарын бири бирине туташтырасыңар. Кана, ойлонобуз. Биринчи катарда кандай? Кооз, кызыл, узун, кыска, жалпак такалуу, гүлдүү, лакталган, ак, бийик такалуу. Эмне? Жагуу. Эмне? Көйнөк. Эмне? Бут кийим. Эмне? Туфли. Эмне? Кур. Кур деген ремень, а, балдар. Шым. Эмне? Өтүк. Эмне? Курма. Эмне? Моюн орогуч. Кана, балдар, бири бирине сөз айкаштарын стрелка менен байланыштырып түзөбүз. Эмне кооз экен? Эмне кызыл? Эмне узун? Эмне кыска? Эмне жалпак такалуу? Ойлондукпу? Анда мен көрсөтүп коеюн. Кооз көйнөк, кызыл жагоо. Ооба, ушинтип сөз айкаштарын түзөсүңөр. Азаматсыңар, балдар. Ал эми бул эмне? Сүрөттө турган эмне, балдар? Көрдүңөр беле? Маасы. Азаматсыңар. Сабагым жакса, лайк басканды унутпагыла, подписка болгула. Мен кыргыз тилин үйрөтүү боюнча сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Азаматсыңар. Ушул өтүлгөн унутулуп бараткан сөздөрдү баарына көңүл бурабыз, баарын кайталап окуйбуз, алар жөнүндө ойлонобуз, алардын баарын эске сактайбыз. Азаматсыңар. Кийинки сабакта жолугушканча.